Туугандар, барпыда мына Тайбурул менен Чекир тайшып атат. Чекирдин линиясынан азыр маалыматыны. Сүйлөштүм мен, чекирдерин дагы алдым. Ол миллионго сатылган экен ат. Атасыбы? Ооба, эмедеги Октябрьский. Сиздерге беребиз, өспүрүм эсеп. Байкап туруңуздар, каналга катталыңыз, лайктан басалы, жакшы сөздөн жазалы. Акыл иним, биринчи мына бурулду көрсөтөлүбү? Сен туруп тур, тай. Бастыра берейин бурулду. Кел, иним, ассалому алейкум дагы бир жолу. Бүгүн аттарды сатууга койтабыз, э. Маалыматын берели. Маалыматы, ака, мына Барпыдын эле аты булчу. Былтыр алганмын. Былтыр алган элем, анан улактарга чаптым. Өзү бышты эле, мына жазга жаңасы болду. Улактары 200%, кудай кааласа. Улагы жакшыбы? Дарыбызы кызыл. Жашы кандай дедиң? Жашы жазга жаңасы. Жазга жаңасы 4 жаш, э? Жакшы экен. Бою канча чыгат? Бою 1,60 чамалуу да. Ден соолук. Билесиз го бул ат. Бул атты менин Нуртилек деген инимдин аты да өзү. Бул мен азыр кошуна айылыман тартпам, өзү бул менин айылымдын аты болчу. Нуртилектер ушу оттан бир үйүнөн алып келген. Көрүп атса, Нуртилек Октябрьский. Октябрьский жактан. Көрүп атса, неме, Нуртилек комментарий жазып койсо болот. Кайсыл аттарга барат, кандай барат, бирок улактары жакшы барат, акыл, э? Ооба. Тобу. Эми атасыны сурап сүйлөштүм мен, чекирдерин дагы алдым. Ол миллионго сатылган экен ат. Атасыбы? Ооба, эмедеги Октябрьскийдеги ким эле, Жими. Жеми. Ака алган экен. Нуртилекке саткан экен. Ооба, Нуртилек муну тайынан багып, чоңойтуп чаап жүргөндө мен өзүм көчөмдүн аты. Ошол жагынан чала пула билчү элем да. Атасы сүрөттөр болсо да кошуп коебуз. Иним, мунун баасы канча? Баасы 370 деп атам. 370, э? Номурду айталы. 755. 755 менен 7 577. 515. 515. Баа болгонбу буга чейин айылда? Ооба, баа болгон. Өзүмдүн досторум ошо вариантка сураган 355. 350гө. Анан бербей койгом. Бери кайры чиним. Бирок көрсөңөр болот, туугандар. 4 жаш жаңасы. Эми менде улактар, айылдын улактарына көп болсо керек. Эми издеп көрөм, тапсам кошуп коем. Бирок баргандары жакшы болуш керек мунун. Шымбала деп коет элем кличкасын мунун эгесинин. Азыр кичине сайып калып тур асты жагы, үстү дагы кичине сайып тур. Нар жак айда чиним, арт жагын көрсөтөлү, э. Шамал катуу болуп атат, туугандар, бирокчу. Ошондо тура түшүн керек. Болду, кайта. Жалал Абад областы, Сузак району, Комсомол айылы. Иним, ушул айдан айдачы, атты катуу чабылдыга. Айдачы, туягын көрсөтчү. Кетти. Жогору айда. Катты кое бербей атасың да, чочуп атасыңбы? Акыл күлүкпү? Күлүп, күлүп. Жандап барга машинасы. Курч экен да. Ооба. 400-500 метр катып кетет. Жакшы экен. Болду, болду, иним, жарайт. Палбан болду, палбан болду. Болду, болду. Бул палбан күчкө толгон мал экен. Бул тартышыңда, иним, сен пилди токтотосуң, болду. Билекте күчтү көрдүңбү, иним? Эми сен качып тур, чекир тайды айдайлы. Мынага бастыра бер жанагындай чекир тайды. Иним, бул Замир аканын үйүнөн, коросунан келди деп атасыңбы? Жана 40 миң долларга ат саткан чекир. Ооба. Замир аканын коросу. Чекирге кандай болуп калат деп атасың? Чекир менен бунун энеси бир тууган, бир ата, бир эненин балдары. Эне жагынан чекир экен да бул, а? Чекир, а. Мен баягы Замир аканын коросун тартканда ушул тай бар деп атасың да, ошол Бар эле, бар эле. энеси экөө, а? Ооба. Эгер мен тапсам, ошол видеону кошуп коеюн, туугандар. Чекир үйү деп сизге айткан, мына бирөөсү эркек, калгандары ургачы деп тартылган. Замир ака өзү айткан, а? Ооба. Барсам чоңураагын ал деген, эми көңүлгө түшкөн, ошо кичинекей болсо дагы алып келгем. Өзү кичинекей болчу өзү. Эми алып келгенде көбү кымбат алыпсың деген, өзү арзан эле берген магачы. Тагаман сурап жүрүп алдым эле. Ат кылам деп ниет кылып жүрдүм эле мунучу. Экөөдөн бирөөсүн эле сатабыз, ака. Экөөнүн бири сатылат. Ооба. Жакшы. Бул кунан, а? 2 жаш. Кунан, сентябрга кунан болот да. Эми жыл эсебиге кунан. Өткөндө ушунун шериктеринби Дима чыгарып сатты, а? Ооба. Ошол уруктан, а? Жакшы. Ошол үйүрдөн экен ал дагы, а? Ооба, ошол. Жакшы. Ини, мунун баасы канча? Баасы 350, ака. Буну дагы келип көрүп, Сурап аткандар дагы бар, ака. Анан сатылбайт эле, бир мемеге салып коеюн дедим. Элге деген. Ооба. 350 кеми бар болду, э? Жакшы экен. Мен эгер тапсам, ошо үйүрдө Замир ака айтып аткан видеону энеси менен тапсам, кошуп коем. Өзү Замир аканын короосунан чындыгында жакшы аттар көп чыгып атат. Эним, номерди айталы: +996. +996 755. 755. 577 515. 577 515, э? Бул Жалал Абад областы, Сузак району, Барып айылында турат. Бери айдачы. Алты жыл эле минилди, өзүм минген үчүн чоң аттай болуп үйрөнүп калдым. Чегирге окшош экен да өзү дагы. Сүрөттөрү, Түсү. формалары да окшош керек. Ооба, ошо жөнөткүн. 40 000 долларга сатылды да жакында эле мунун чегир деген эмеси. Күчтүүсү. Ушул экен, туугандар.